Дамира Матосмонова Кызылкая шаардык билим берүү бөлүмүнүн башчысы. Үй тибиндеги бала бакча ачкандарга мэрия тарабынан колдоо болот. Мындай маалыматты Кызылкая шаардык билим берүү бөлүмүнүн башчысы Дамира Матосмонова билдирди. Аталган жетекчи мындай жол менен балдар бакчасына болгон муктаждыкты жоюуга болоорун айтат. Эң башкысы бала бакча ачкан жаран бир канча шартты эске алуусу керек. Балдар үчүн тазалык сөзсүз түрдө таза суу менен камсыз болушу керек. Ошондой эле балдарды тарбиялоо үчүн талаптагыдай шарттар түзүлүп, өрт коопсуздугу так сакталышы шарт деп көрсөтүлгөн. Бүгүн Кызылкая шаарынын тургундарына кайрылуумдун себеби мен шаардын тургундарыны үйлөрүндө үй тибиндеги бала бакчаларды ачууга чакырып кетким келет. Мындай мүмкүнчүлүктү биздин Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети ар бир жаранга берип жатат. Үй тибинде бала бакча ачуу замандын талабы. Бүгүнкү күндө көп үй бүлөлөрдө чоң хан сарайлар салынып, 2 этаж, 3 этаж үйлөр салынып, бирок көп учурда балдары башка чет мамлекетке чыгып миграция чыгып кеткендигине байланыштуу ал үйлөр бош эле турган учурлар көп да. Ошол үйлөрдү сиздер бала бакча катары иштетсеңиздер болот. Кантип мен иштетем деген суроо болсо, мен ал боюнча түшүндүрүп берсем. Үйүңүздө минималдуу санитардык шарттар болгон болсо балдар үчүн, ал деген ички суу кирген болсо, жылуулук болгон болсо, кухняңызда жылуу суу кирген болсо, ошол шарттар минималдуу санитардык талаптар болуп эсептелинет. Бул талаптарга кошумча минималдык пожардык талаптар коюлган. Кандай талаптар? Үйүңүздө айнектериңизде решеткалар болбош керек. Эшиктери мындай бир чыкканга ыңгайлуу болуш керек. Анан үйүңүзгө мындай керектүү пожарга каршы жабдууларды камсыздап коюшуңуз керек. Анын албетте ар бир үйдө кранта суу агып атат. Ушул да бир кандайдыр талаптын бири. Ушундай шарттарыңыз болсо, сиз үйүңүздө, жер үйдө 20 балага чейин алып, бала бакча катары иштетсеңиз болот. Ал эми көп этаждуу үйлөрдө 1 жана 2 кабатында 10 балага чейин алып баксаңыз болот. Жеке менчик бала бакчаларга караганда үй тибинде бала бакча ачкан ишкерлерге кыйла жеңилдиктер бар. Мен жана 2 жеңилдикти айтып кеттим. Бул пожардык коопсуздук боюнча жана санитардык коопсуздук боюнча бир аз жеңилдиктер бар. Анан ушундай ишкерлер налогтон бошотулат. Минимальный 0 налог төгөт, налогтон бошотулат. Соцфондко гана өзүнүн алган ишкерлери үчүн соцфондко гана бир керектүү төлөмдөрдү төлөп коет. Өзүңүздөр көргөндөй, биздин өкмөт ар бир жаранга, айрыкча аял кишилерге ушундай бир сонун мүмкүнчүлүктөрдү берип атат. Үйдө отуруп эле, көчөгө чыкпай, ушундай бир ишкерлик менен алектенип, жөн эле бала багуу менен алектенбей, башка бирөөлөрдүн да баласын багып, өзүнү да айлык менен камсыздап, жана башкаларга да мындай бир иштегенге мүмкүнчүлүк түзгөнгө. Ошондуктан мен бүгүн сиздерди баарыңыздарды чакырып кетем. Үй тибиндеги бала бакчаларды ачыңыздар. Мындай бала бакча биздин шаарыбызда 3 бала бакча ачылды. Бул развивайка деп биздин биринчи кичи районубузда ачылган биздин жеке ишкер айымыбыз Рахиля Музапаровна ачып, азыркы учурда ийгиликтүү иштетип жатат. Көп этаждуу үйдүн 1 этажында. Ошондой эле Регина деген үй тибинде бала бакча ачып, ал 2 ушундай бир немени ачты. Регина 1, Регина 2-ни 1 кабатта ачып, ошол жерде балдарды карап жатат. 2 айым тең өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланып, жеке ишкерлик менен алектенип, үй бүлөсүнү жана өзүнү айлык майына менен камсыздап атат. Ошондуктан коркпоңуздар, бул ишти баштоодон эч кандай бир кооптонуунун кереги жок.
керектүү консультацияларды шаардык билим берүү бөлүмүнө келсеңиздер биз толук беребиз. Андан тышкары сиздер биздин өрт коопсуздук кызматына жолуксаңыздар, алар да сиздерге консультация берет. Биздин санэпидемстанцияга жолуксаңыздар, алар сиздерге консультация берет. Налоговыйга барсаңыздар, алар сиздерге консультация берет. Ар тараптуу жардам бергенге жана сиздерге колдоо көрсөткөнгө биз даярбыз. Үй тибиндеги бала бакчаларды ачыңыздар, өркүндөңүздөр жана биздин шаарыбыздын балдарыны бала бакча менен камтууга жардам көрсөтүңүздөр. Дагы бир кошумчалап айтып кое турган нерсе, мына бизге жакын эле жайгашкан Кадамжай районунда, Баткен райондорунда, Лейлек райондорунда ушундай бир үй тибиндеги бала бакча ачуу өтө жакшы колго алынды. Эл жакшы колдоп, үйлөрдө ушундай бала бакчаларды жакшы ачып атат да, көптөгөн ушундай бала бакчалар ачылды. Ал жерде бул жумуш жакшы кетип атат. Ошондуктан сиздер да Кызыл Кия шаарынын тургундары коркпой ушул ишти баштап, үйүңүздөрдө ушундай бир балдар үчүн шарттар түзүп, бала бакчаларды ачыңыздар.